Подписаться кнопкасын басып, жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Бул чүжөлөрдү 2,5 айлык экен. 250 сомдон болушун берип атабыз деп айтат. Бул жерде түрү бар. Кааласаңыздар телефон номерине чалып байланышып, үйдөн эле алып келсеңиздер болот. Видеодагы 100 бар деп айтты. Бул жерде канча бар экенин билбейбиз. Мен бул жерге телефон номерин жазып кетем. Чалып байланышып, куршапта алсаңыздар болот. Ассаламу алейкум жалпы жамаат туугандар, саламатсыздарбы? Сиздер менен Универсал KG каналы амансыздарбы? Бүгүн биз Куршап базарындабыз. Эне бала уйлардын баасы кандай? Ошону билгенге аракет кылабыз. Бүгүн 20-июнь. Базар менин жеке оюм менен базар кымбат. Сиздердин оюңуздар кандай? Комментарийга жаза кетсеңиздер болот. Сиздерден болгону комментарий, лайк кылып, подписка кылып жатсаңыздар биз болушунча видеоду көп тартканга аракет кылабыз. Ушул үй сатылды азыр 58,5 миң сомго болуп сатылып, акчасын эсептеп атышат. Торпогу эркек экен, биринчи торпогу. Уй өздөрү көрүп тургандай эле уй жаш, бирок торпогу өтө сонун. Элүү сегиз жарым миң сом өтө сонун. Торпогу жакшы экен. Туугандар, мен ушул жерде дагы эле кайрылуу жасап кетим келди. Мына уйду көрүп турасыздар, аябай сонун экен. Желини дагы ошончолук чоң, сүтүгө уй. Бирок бул жерге туруп карап турсаң сүт агып кетет. Бул уйду салбай алып келген. Туугандар, мындай кылбай эле койсоңуздар деген ойду айткам. Уйду эле убал болот. Бунда эле жаны бар. Ооруйт деген эле саап жакшынап келип сатса болот, бирок эмнегедир саапай алып келип желин чоң көрсөтүп сатканын баары жакшы көрөт. Бирок бул деле жаны бар, ооруса керек деп ойлоймун. Бул үйдө 65 миң сом деп эси кармап турат. 3 торпогу ургач экен. 58 миң сомго базар баа көтөрдү. Бирок ага берген жокмун дейт. Баасы туура келген эмес. Мүмкүн дагы кымбатыраак сатылып калар, аны билбейбиз. Мен үйдү бир айланып көрсө кетейин. Бул үйдө 65 миң сомго сатылыптыр. Алчу байлап койду. Торпогу ургачы. 4-ч торпогу деп эс айтты. 65 миң сомго сатылганы. Аябай сонун. Сүтү деле бир 10 литрге жетпеген сүт болсо керек. Сураган жокмун бирок. Бул жердеги 3 үй бар экен. Экөөнүн торпогу ургачы, бирөөнүн торпогу эркек. Бул берка турган уйдун баласы торпогу ургачы, 6-чы баласы экен. Ортодогун кударлы ургачы, ал 3-чү баласын аркы чекедегин баласы эркек, 2-чи баласы. Үчөөнө 150 миң сом азыр биздин алдыбызда багылдан. Уйларды 80 миңден деген, бирок эл айта берет, бага карап болот. Мына өздөрү көргөндөй артынан көрсө кетейин. Үчөө тең саан уй экен. Бул үйдө 65 миң деп эс айтат. Торпогу эркек экен. 58 миңге багып сиз берген жокпуз деп айтат. 58 миң аябай сонун баа болгон, бирок эси бербептир. Дагы кичине кошкондо беребиз дейт. Мүмкүн бир аздан кийин кичине базары келишкенде сатар, аны билбейбиз, бирок 58 миңге бербедик деп айтты. Бул жерде 3 үй бар экен. 210 миң сом болуп, 70 миң сомдон деп айтты. Биринчи баласы, экинчи баласы экен. Үчөө тең жаш. Үчөөнүн тең торпогу бар, үчөө тең саан. 70 миң сомдон деп айтты. Сураганга мүмкүн. Бул үчөөнүн тең торпогу ургач экен. Бул алда турган үйдө 70 миң сом деп эс айтат. 62 миң сомго азыр биздин алдыбызда баа болду, бирок сатылган жок. 3-чү торпогу ургач экен. Уй аябай сонун уй. Бирөөнүн уйун эч качан биз жамандай албайбыз. Бардыгы сонун. Торпогун деле өздөрү көрүп турасыздар. Даже саап көрүп атат. Төтөмчек тең иштейт экен. Азыр деле жанагы баага баа болот, 62 миң сомго.
Бул дээси 100 миң сом деп айтып турат. 80 миң сомго баалуу берген жокпуз дейт. Эң алдыңкы баалуу ошол болуптур. Торпогонун көрүп турасыздар, аябай сонун. Семиз сүт уйларын торпого жакшы болот, аны баарыбыз эле билебиз. 4-нчү торпого деп эс айттык. Биз эсемиз ошону гана айта алабыз. Өздөрү көргөндөй сүттүү куй. Бул уйдун торпого эгизер экен. Bir erkek bir urgaçı 90 ming so'mda aytadi. Aябай сонный. 84 mingге базар багылды берген жокпуз деп алдыңкы баасын айтты. Мен базарда алды сатты бааларды болушунча сатылгандар таткан аракет кылыш керек, бирок канчага базар баа болгонун сурап койгон өтө жакшы. Сүтү жакшы экен, эгиз торпогода bir erkek bir urgaç торпокторду жакшы чоңоюптур. Narkı torpoğu erkek, bu erkek torpoğu urgaç eкен. Uy жаш. Бул уйдун экинчи торпогу экен, бул 60 миң сом деп айтат. 50 миң сом биздин алдыбызда берди. 50 миң аз болуп калды, бербей турат. Экинчи торпогу ургачы. Бул уйду 75 миң сом деп эс айтат. Уй аябай сонун. 72'ye багылды берген жокпуз дейт. Кичине үстүнө койгон болсо берет экен. Торпок ургач уйду өздөрү көрүп турасыздар, аябай мындай жоон чөлөкөттүү уй. Өздөрү көргөндөй жамбашты аябай чоң, бул дагы чоңойсо керек, уй жаш. 3-чү торпогу. Дагы эле эскерте кетейин, 75 миң сом 72 миңге багылды берген жокпуз дейт. Үстүнө кичине кошсо берет экен. Бул уй сатылып тур азыр 78 миң сомго. Бул аябай семиз уй, боз экен. Жок, торпогу бар, адашып кетти тугандар. Сүтүнү көрүп турасыздар, кандай чоңдугун. Желени чоң, канча литр сүт берген сураган жокпуз. Бул 64 миң сомго сатылды деп эл айтып атат. Көргөндөр 64 миңге сатылды деди. Кетти торпогу менен. Торпог ургач экен. Ошондой эле бул жерде бул уй бар. Бул 7-чини туйт боз экен. 55 миң сом деп эс айтса, 48 миңге базар көтөрдү берген жокпуз. 50 миңге алгыла деп айтты. Семиз экен, боз. Бирок туган болсо 7-чи торпогун туйт. Уй бою кичине, бирок уйдун сөөгү жоон. Бул үйдө алып чыгып кетет, 48,5 миң сомго сатылыптыр. Бул жерде 4 торпоктун бунажындар. Бул эко 40 миң сомдон деп эс айтты. Бул жак 38 миң. Баасын келишип, конечно, булар азданатып берет баалашканда. Бул эми базарда баарыбыз эле билебиз. Ар ким өзүнүн каалаган санасын коюп айта берет, бирок базар өзү эле чечип коет. Булар куруктап, бул гунажындар куруктап турган, жем жеп турган гунажындар деп айтат. Союшка деле боло берет. Баксаңыздар, мүмкүн чоң уй болот. Чекеде эси аябай сонун экен. Бул 3 гунажын азыр баа болду. 76,5 миңге алып кетти эс айтса, 75 миң берип атат. Талашып атышат. 25,5 миңден тур келип калат экен. 76,5 алган болсо. Азыр 75ге үчөөнү талашып атышат. Баа болду, бирок сатыла элек. Бул уй карып калыптыр, торпок ургач экен. Тиши майдалап калыпты деп айтты. Чиш көргөндөр 35 миң сомго сурап атат. 40 миңден 1 сом кеми жок деп эси кармап турат. Мен уйду көрсө кетейин. $35 миң сомго сурап атат. Бул жана 150 миң сомго баа болуп аткандар азыр 160 миңге чыгыптыр. Мен толук көрсө кетейин, жана көрсөтө алган эмесмин. Мына үчөөнүн торпогу, мына 3 торпок экен, бирөөсү эркек, эки ургач деген торпоктор 160 миң сомго чыкты баасы, бирок саткан жок.
Бул экөөнүн тең биринчи торпоктор, биринчи торпок, экинчи торпок урганчы 80 миң сомдон 160 миң сом деп айтты. Канчага баалар сураганын айткан жок. Кулажындары жакшы уйлар да, сүттөрү да жакшы, булар эмип сабылып келген. Азырдагы сабылбай келген уйлардан эмес. Бул уй азыр баалдат 55 миң сомго. Бир баскан уйда атат, жаш канча экенин биле албадым. Бул торпогу ургач экен. Сүтү эле жакшы эле көрүнөт. Сүтүн эле сурабадык. Сабылып эмип келген уй 55 миң сомго баалдат.